Акыр заман ушул, мынакей. Ар бирибиздин үйүбүздө акыр заман келген уже чи. Силер тиги дажал асмандан, баягы дажал келип, анан тиги Иса пайгамбар асмандан түшүп, согуш, аны азыр эстебей эле койгула. Азыр ар бирибиздин үйүндө дажал бар. Жылаңач аялың, субханалла, карабайсың, атырды себинип көчөгө чыгып кетип калган. Кызың, субхан, кийинбеген, балаң арак ичип келип атат. Сен үйүңө конок тосуп, арак берип атасың, туурабы? Тосуп сүйлөп, үйүңдө отуруп, карта ойноп, нарды ойноп отурасың. Бул эмне? Бул акыр заман эмеспи? Акыр заман бул. Балаң сени карабай калды уже. Билесизби, эмне үчүн карабай калды? Мындай карап туруп отурчу. Сен азыр эмне керек, балага эмне керексиң десиңби? Сен просто убактылуу тамак таап берүүчү машинесиң. Азыр балдарыңа ушунча болуша берип, мугалим менин кадыры түшүп кетти. Балаңа болуша берип, мугалим чабыш керек болчу аны идеясында. Мугалим чапкан жер тозокко күйбөйт болчу.